Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli Müslümanlar, Allah Subhanehu ve Teala bağırdığımızda uçuldu Ramazan ayının akıkı 10 kündüge Kur'an tüşkün kündür binen Allah Teala uçul kündürüzü mübarek kılsın. Uçul kündürden jakşı paydalarda alıp çıkıştı nasip kılsın. Şahru Ramazan ellezi unzile Nüzile fihil Kur'an degen Allah subhanahu ta'ala bu Ramazan ayında Kur'an tüşkün. Kur'an tüşkün Kadir tün uşul akırkı 10 kündükten içine katılgan bir o kaysı künekeni anık bir dalilden benen bekemdelbegendikten Müslümanlar akırkı 10 kündükten bağırdığın kıyam menen ötkörüşöt. Namaz menen anan keyin ibadattır menen ötkörüşöt. Bul Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti. Oşol sünnetti tiriltiriş üçün bugün uktavay namaz okup ibadat kılıp ilim menen maşgul bolup turgan adamdardın ibadatların niyetlerin Allah Teala kabul kılsın. Biz dagı buna oşol Peygamberimizin sünnetine erişip Ramazan ayında Peygamberimizga sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam gelip Kur'an'dı başından ayak okup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anı okup cebol bolsa Cibril'ge ötkörütüle 30 para Kur'an'dı. Biz dagı mına oşol akırkı 10 günlükte Kur'an'dı ötkörübüstün Kur'an'ın manesin, mazmunun ötkürüyle deyip sizler menen söyleştik. Canarak'ta WhatsApp arkalı kengeştik. Oşul söyleşi boyunca inşallah Kur'an'ın mazmunun, Kur'an'ın içinde emne var. Kaysı sürelerde emne deyip aytılıngan, al sürelerde Allah Teala'nın kanday hükümdörü var. Na uşul meselelerge arnamakçıyız bu akırkı 10 gündüktü. Handemese Bismillahirrahmanirrahim deyip Fatiha suresinin baştayla. Fatiha bu açı uçu Kur'an uşul sürümünün açılgandıktan Fatiha suresi. Rahimdu mirimdu Allah'ın adı menen deyip baştalgandan keyin. Bu Bismillahirrahmanirrahim Fatiha suresinin birinci ayeti bulup sanalat. Adegendele Elhamdülillahi Rabbil Alemin Alamdardın Jalgız Rabbisi bolgon Allah'a maktoolar bolsun. Bardık maktoo Allah'a gana jarashat, Allah'a gana tandık. Allah'tan başka adamdar, makuluklar damazalığı maktoo'a arzulayt. Jalgız Allah Taala özü gana alkış maktoo'a olayık zat. Emnege sebebi Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah Subhanehu ve Teala bu dünyada bağırdık pendelerge alardı kapır, musulman, müşrik deyip ajıratpastan bağırdığına özünün rahimının ülüşün bere veret. Abiruk akiretke barganda iman duğularga gana Allah'tan rahimi tiyet. Ar-Rahman Ar-Rahim. Emnege bardık alkış maktuu Allah'a gana tandık buluş gerek. Sebebi al Maliki Yevmiddin kıyamet gündün padişası. 5. ayattan başlap Allah Teala pendelerin adından söyleyt. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. O Allah'ım biz sağına sığınav senden gana jardam sürayız. Мына ушул жерде сенден гана жардам сурайбыз деп жардам сураш жана сыйынуу
Аллахтын өзүнө чектелип атат. Аллахтын өзүнө чектелгенден кийин Аллахтан башкага ибадат кылыш, Аллахтан башкадан жардам сураш таптакыр тыюу салынат. Аллахтан башка ал ким болсо болсун, ал өлүкпү, тирүүбү, тирүүлөрдөн колунан келген нерсени сураш мүмкүн. Ал эми кыяматтагы ахвал жөнүндө же бул дүйнөдөгү иштерин жүргүзүш жөнүндө колдоо, жардам сураш, арбактар болобу, периштелер, периштелер болобу, жинден болобу, ал кимдин арбагы болсо дагы Аллахтан башкадан сураса, ия ва ияка настаин деген Аллага берген убадабызга биз кыянат кылган болобуз. Демек жардам сураш Аллах Тааланын өзүнө гана чектелген. Ихдина сиратал мустаким дейбиз. О Аллах, бизди туура жолуңа баштагын. Ал туура жол кандай жол? Анамта алейхим. Ал жолду сен, о Аллахым, пайгамбарларыңа берген жол. Ал салих адамдарга берген жол. Ошол жолго бизди да баштагын деп Аллахка жалынабыз. Гайрил магдуби алейхим валаддаллин. Ал адамдар, сен туура жолуңа баштаган адамдар, сенин ачууңа жолуккан адамдар эмес, адашкан адамдар дагы эмес болчолар. Ошолордун жолуна бизди башта. Ал эми сенин ачууңа тийгендердин ачууун, каарын аларга төгүлгөндөрдүн жолуна баштаба. Адашкандардын жолуна баштаба деп Аллахтан тилейбиз. Бул аяттагы Аллахтын каарына жолуккандар булар яхудилер. Себеби алар билип туруп, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын пайгамбар экенин билип туруп, исламдын чын экенин билип туруп баш тартып коюшту, текеберленишип. Ошондуктан аларга Аллахтын каары төгүлдү. Аллахтын ачуусуна калышты. Кийинки сүрө Бакара сүрөсүндө дагы буга токтолобуз азыр. Ал эми бул аяттагы адашкандар алар христиандар. Алар Иса алейхиссаламды Аллахтын пайгамбарын кудай деп адашып кетишти. Мына жогорудагы сенин өзүңдөн гана жардам сурайбыз деген сөз менен мына ушул христиандардын адашуучулугун байланыштыра турган болсок, христиандар Исаны кудай кылып, андан жардам сурап адашып кетишти. Ошондуктан биз Аллахтан хидаят сурай турган болсок, туура жол сурай турган болсок, христиандарды жасаган жасабашыбыз керек. Алар пайгамбарды кудайдын ордуна коюп адашып кеткен сыяктуу, биз пайгамбарды кудай кылбаш керек. Тилекке каршы мусулмандардын көп бир бөлүгү адашкан тарикаттар бар, пайгамбарды кудайдын ордуна коюп алган бар. Коюп алгандар көп. Аллах сактасын. Мына ушул жол адашуу жолу болот. Ошол жолдордон биз бул сүрө менен Аллахтан коргоо тилейбиз. Аллах Таала баардыгыбызды ушул туура жолго баштасын, адашкандардын жолунан сактасын. Амин. Бул сүрөнүн агырындагы амин дегени кабыл кыл дегени, бирок Курандан эмес, аят болуп эсептелбейт. Экинчи сүрө, сүрө Бакара сүрөсү. Бакара дегени уй деген мааниде. Бул сүрөнүн ичинде яхудилерге, яхудилер менен болгон бир окуя болот. Ошондо уй келет, ага биз токтолобуз. Эмне үчүн уй болуп аталып калганы, ошол убактысы келгенде токтолуп кетели. Бул сүрөнүн башталышы Аллах субханаху тааала алиф лам мим деп белгилүү бир хуруфул мукатта аттар менен баштайт. Бул тамгалар мааниден айрым тамгалар, анын маанисин Аллахтан башка билбейт деп токтом болгон. Ар кандай маани айткандар да болгон, бирок ал туура эмес. Андан кийин Аллах Таала бул Куран китеби Аллахтан келгени экендиги жөнүндө айтат. Жана бул китеп
Аллахтан келгенинде эч кандай шек жок. Жана бул китеп таква кишилер үчүн туура жол экенин айтат. Таква кишилер кимдер? Кийинки аятта аллазина юминуна бил гайб. Таквалар алар кайыпка ишенишет. Кайып деген эмне? Кайып деген адамзаттын акыл эси жетпеген, көрбөгөн, кулак менен укпаган, аң сезими жетпеген, аң сезимден тышкарыдагы нерсе. Аллах бул кайыпта, периштелер кайыптар, наркы дүйнө кабарлары кайып. Ушулардын бардыгына Пайгамбар алейхиссалам айтканы үчүн эле ишенебиз. Мына ушул такыбадан. Дагы такыба кишилер кандай кишилер? Намаз окушат алар. Алар Аллах ырыз кылып берген нерселерден кайыр кылышат, алар зекет беришет, башка садакаларды кылышат. Такыбалардын дагы кийинки сыпаттары кийинки аяттарда айтат, алар о Мухаммад сага түшүрүлгөн Куран менен сүннөткө дагы алар ыйман келтиришет дейт. Сенден мурунку түшүрүлгөн китептерге, Курандан мурунку китептерге дагы, Курандан мурунку пайгамбарларга дагы демек ыйман келтиришет. Бул дагы такыбадан жана акыретке ыйман келтиришет. Мына ушул адамдар Раббиси тарабынан болгон туура жол үстүндө болот. Биз Фатиха сүрөсүндө туура жол сурадык го. Мына ушундай такыба болсо, ушул ишенимдерге ишенилсе, Аллах Таала бизге туура жол берет. Мына ошолор гана жеңишке жетүүчүлөр. Улаика хумул муфлихун. Муфлихун дегени фалах, жеңиш, бул бейиш. Ким бейишке жетсе жеңишке жетти. Ушул 5 аят Бакара сүрөсүнүн мааниси ушул 6-нчы аяттан баштап Аллах Таала капырлардын сыпатын айтат. О Мухаммад дейт, сен капырларды Аллахтын азабынан коркутсаң деле, коркутпасаң деле айырмасы жок, алар ыйман келтиришпейт дейт. Эмнеге ыйман келтиришпейт? Себеби Аллах алардын жүрөктөрүнө жана кулактарына мөөр басып, көздөрүнө парда тосуп койгон жана акыретте аларга чоң азап бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам чындыкты алып келди, исламды алып келди. Көпчүлүк адамдар адегенде четке какты. Чындыкты четке каккандан кийин Аллах алардын жүрөгүн мөөрлөп коёт. Кулагына мөөр басып коёт. Көздөрүнө парды тартып коёт. Анан алар канча кааласа дагы чындыкты анан көрө албай калат. Акыйкатты таанып туруп тоң моюндук кылгандар үчүн эми аларга хидаят эшиктери жабылды. Алар тозокко өкүм болду деген сөз. Аллах сактасын. Адамдардан кээ бирөөлөрү Аллахка жана акырет күнүнө ишендик дешет. Демек 8-нчи аяттан башталып атат. Бул эми мунафык кафырлардын баяны башталды. Мунафык кафырлар кимдер? Медина коомунда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Маккадан Мединага барганда Мединада яхудилер жашайт эле. Ошо яхудилердин таасиринде калган адамдар болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам барганда кээ бир адамдар исламга душман болгон жүрөгүндө. Бирок бетинде маска тагып алып, мусулмандарга аралашып, намаз окуп жүрүшө берген, орозо кармап жүрүшө берген, ислам амалдарын кылып жүрүшө берген. Жүрөгүндө кафир болгон, бирок сыртында мусулман болуп жүрүшө берген. Ошолор айтат, Аллахка акырет күнүнө ишендик дешет. Аманту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи дешет. Бирок дейт Аллах Таала алар ишенген эмес, алардын тилдеринде гана бул сөз. Толук иманга келүүгө жүрөгүндөгү мунафыктыгы тоскоол болот. Алар сыртынан имандуу көрүнгөнү менен имансыз дейт Аллах Таала. Кийин дагы ошол мунафыктардын сыпаттарын Аллах Таала айтат. Алар Аллахты дагы алдадык деп ойлойт. Момундарды да алдадык деп ойлошот.
Бирок өздөрүн өздөрү алдап жатканын билишпейт. Бул жеткен наадандык ушул, жеткен бузукулук ушул. Булардын жалгандарынын кесепети өздөрүнө тиет. Алардын жүрөктөрү ушунчалык өлүк болгондуктан муну сезбейт. Ыймандууларды алдап атабы деп жүрө беришет. Булардын жүрөгүндө оору бар. Аллах алардын ооруларын дагы көбөйттү. Жана жалган сүйлөгөндөрү себептүү аларга жаны ооруткан азап болот кыяматта. Аларга айтышкан сахабалар жер бетинде бузукулук кылбагыла деп пайгамбарыбыз айткан, сахабалар айткан десе айткан жок, биз оңдоочуларбыз деген. Мунафыктар ушундай. Ала иннахум хумул муфсидун. Алар өздөрү бузуклар. Бирок муну өздөрү сезишпейт дейт Аллах Таала. Анан дагы аларга айтылган. Муну сахабалар иман келтиргенде иман келтиргиле. Иман жүрөгүңөрдүн түпкүрүнөн болсун. Десе ушул акылсыздар сыяктуу иман келтиребизби деп текеберленишке. Аллах айтып атат, көңүл бургула, өздөрү анык акмак, бирок муну билишпейт. Мунафыктын адаты ушул. Мунафыктын сыпаты ушул. Алар ыймандуу кишилерге жолугуп калганда көчөдө сурашып, жакшы эле биз дагы ыйман келтирдик дешет. Ал эми барып өздөрүнүн чоңдору менен жалгыз калганда биз силер менен биз аларды алдап койдук, аларды шылдың кылуудабыз, аларды маскаралап үстүнөн күлүп койдук деп отчет беришет. Аллах алардын өздөрүн шерменде кылат. Аллах аларды мыскылдайт кыяматта. Жана бул дүйнөдө баштары айланганча капырчылыкта жүрүүлөрүн узартып коет жаза катары. Бул адамдар туура жолду ыймандын ордуна, туура жолдун ордуна адашууну сатып алышкан адамдар. Бул соодалар аларга пайда бербеди жана алар туура жолго түшүүчү болушпады. Эми ислам келди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам чындыкты алып келди. Чындыкты алып келгенден кийин чындык бул жарыктык, чындык бул нур. Чындыкка ким учураганда, алдынан чыкканда дароо кабыл алыш керек. Кабыл албаганда төмөндөгүдөй болуп калат мына. Аллах Таала айтып атат: "Ошол чындыкты кабыл албай текеберленип, мага кереги жок" деп койгондо, алардын мисалы дейт, от жаккан кишилер сыяктуу дейт. Бирөөлөр бар, от жагышты. От эми тегерегин жарып деле Аллах нурун кетирип караңгылыктарда көрбөй турган акыбалда калтырды. Ошол адамдарга окшойт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир жарыкты алып келди. Аны элчибей койгондон кийин Аллах Таала ал жарыгын өчүрдү. Аларды элчи албай турган кылып койду. Алар дүлөй, сакоо, сокур болуп калды. Чындыкты уга албайт, сакоо чындыкты сүйлөй албайт, сокур чындыкты көрө албайт. Аларды караңгылыктан нурга чыгара турган иманга эми алар кайта албайт. Иман жарыгын өздөрү башында четке кагып койгон үчүн Аллах Таала аларга аларды караңгылыкта калтырат. Эми алар иманга кайтышпайт. Дагы алардын мисали караңгы күркүрөктүү чагылгандуу асмандан нөшөрлөгөн жамгырда калган кишилерге окшойт. Чагылган чартылдаганда өлүмдөн коркуп манжаларын кулактарына тыгып алышат. Булардын чындыктын алдындагы мисалы ушундай. Чындык бул адамдарга чагылгандай таасир кылат. Чындык адамдардын мунафыктардын жүрөгүн чүрөт ушундай. Чагылган көздөрүн сокур кыла жаздагандай. Бул жерде айтылды, чагылган көздөрүн
Sokur kıla jazdayt. Jarık degen sayın biraz jürü alışat. Karangı bolgondo toktop kalışat. Eger Allah kalasa, kulaktarın jana közdörün taptakır jok kılıp koymok. Allah bardık nerseye kudret. Andan keyin 21-ci ayattan baştap Allah subhanahu taala kafırlardın, münafıklardın sıfatını aytkandan keyin büt insaniyatka kayırlı jasaydı Allah subhanahu taala. Ya eyyuhannas, o adamdar deyt. Bul ulutuna karavayt, urusuna karavayt, memleketinde yerine karavayt. Adam zatı bolsa oşolor kayırlı. Силерди жана силерди мурункуларды жараткан Раббиңерге ибадат кылгыла. Такыва болсоң аже эмес дейт. Биз өткөн сабактарыбызда нафсты тазартуу сабактарда нафсты тазартуунун жүрөктү таза болуусунун анын натыйжасында адам өзү таза болуусунун себептеринен бири такыва деп айтыпты. Такыва болуш үчүн ибадат кылыш керек экен. İbadatın neticesinde adamlık adamga takva geletirken. O insanlar Rabbin erge silerdi dağı kim yaratkan? Allah yaratkan. Silerde murun kularda Allah yaratkan. Oşol silerdi yaratkan Rabbin erge ibadat kılgılı anan takva bulasın. Evet Allah Teala. Allah Teala keyinki hayattan baştap oşol insanlarga kayrılgandan keyin Rabbin erge yaratuvçularga ibadat kılgılı degenden keyin özünün kılgan jakşılıkların sanat biret. Allah Ta'ala'nın Al-Mannan degen ısımı var. Al-Mannan degeni özünün jakşılıkların mildet kılıvçı degen. Allah'tan başka hiç kimge bu sıfat ıygarılıp ayt. Allah kana özünün jakşılığın eskertip men sağa uşunda jakşılık kılgamın deyit emnege men seni jaratkanmın. Мен сага ушундай нематтарды берген мен ошончун мага сыйын деп Аллах Таала жакшылыктарын милдет кылат. Ушул Аль-Маннан. Бул аяттан да Аллах Таала өзүнүн жакшылыктарын милдет кылып атат. Мага сыйын кыла дегенден кийин эмне үчүн ага сыйыныш керек экенин айтып атат. Аллах силерге жерди төшөк, асманды чатыр кылды, асмандан суу түшүрдү, жамгыр түшүрдү. Силерге ырыскы болсун үчүн ошол жамгыр менен көп мөмөлөрдү чыгарды. Мына теричиликтин себептерин бардыгын Аллах кылды. Эми ушуларды билип туруп, Аллахка башка нерселерди теңдеш кылбагылар. Силерди Аллах жараткан болсо, ырыскыларды Аллах чыгарып берсе, ошондон пайдалансаңар, ушуну Аллах бергенин билип туруп, анан Аллахтан башкага сыйынып кеткен болбойт да. Кейин Аллах Таала кафирларга кайрылат. Эй кафирлар дейт. Силер пендебиз Мухаммадга биз түшүргөн күмөн Курандан күмөнүңөр болсо, ошол Курандын өзүндөй бир гана сүрө келтиргилечи дейт. Дагы Аллахтан башка колдоочу көбөңөрдү да чакыргыла эгер чынчыл болсоңор. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Куран окуп берип атканда kapırlar açışkan. Bul Kur'an'da Muhammed özü yazıp alğan. Deşken. Al akın deşken. Allah Teala aytıp atat. Eger biz Muhammed'ka düşürgen Kur'an'dan kümende bulsunlar. Anı siler akındın sözü desinler. Muhammed özü yazıp alğan desinler. Siler dağı Muhammed siyaktı adamsınlar. Silerin aranarda da küştü akındar bar. Oşu Kur'an siyaktı bir sürü yazıp alğılaçı. Анан окшот алсаңар Мухаммадды акын дей бергиле дейт. Эгер чынчыл болсоңор, Аллахтан башка көбөңөрдү бардыгын чакыра бергиле көмөккө, жардамга. Бардыгын биригип туруп ушундай бир сүрөт жасап алгылачы, дейт Аллах Таала. Эгер андай сүрөнү жарата албасаңар, эч качан жарата албайсыңар, отуну адамдардан жана таштардан болгон kapırlar için dayardalgan tozoktan korkula. Andan keyin Allah Taala 25-ci ayattan paygambarıza kayrılı jasaydı. O paygambar deyip iman keltirip salih amal jasagan adamdarga
Beyişti süyünçülü gün, al beyiştin aslan daryalar ağıp durat. Maşallah. Alar kaçan beyişten bir mümü oğuz teçü bolsa, beyişte gelir. Biz uşuğa uşuğun mümünü düğünede jegen elek deyip. Uşunun özünde emes, uşuğa uşuğun jegen elek deyip. Bir-birine aytışat. Alar üçün beyişte taza jubaylar bar, alar beyişte tüvülük kalışat. Allah Teala şul beyişlerge bar uzun nasip kılsın. Emi 26. ayattan Allah Teala aytat. Allah Teala çındıktı bayandaş üçün, adamlarga bir neseni düşündürüş üçün bir çımındı dağı misal keltirişten uyalbaydı. Ya çımından maydarak neseni dağı misal keltirişten Allah Teala tartınmaydı. Adamlarga bir neseni düşündürüş üçün misal katarı çımındı. Ya çımından da maydarak neseni misal kılıştan Allah Teala tartınmaydı. İmanlı adamlar al misaldı, Rabbim keltirdi bu misaldı deyip anın çındık ekenini bilse, kapırlar kanday mämile kılat bu misalga. Allah gelip uşulmaydı neseni misal keltirir eken. Allah bunu menin emnini kalab jatat deyip ular emi ayattı mıskıldaşat. Allah uşul ele misal menin köv adamlardı adaştırat, köv adamlardı tuğra jolgo baştayt. Allah uşul ele misal menin buzuku adamlardı adaştırat. Alar kapırlar Allah'a vada berişken, sağa gana moyun sunavuz, sağa gana sinavuz dep bergen uvadaların bekemdegenden kiyin dile buza berişet. Allah ulanusun buyurgan nesilerde üzüşüt. Allah Taala Kur'an'da tuğgan uruklar menen mamile kılgıla, ulangıla de buyurgan uşunu üzüşüt. Mına uşul adamdar iki düğünüdü ten ziyan tartuşular. Allar Allah'a sağa moyun sunavuz, sağa sinavuz deyip bergen ubadaların bul jerde al-Misaktağı ubadalar deyip aytsak da bolot. Öz ordunda al-Misaktağı ubada emne ekenine toktalat inşallah. Andan keyin 28-nji ayatta Allah Taala o müşrikler deyip müşriklere kayırılıp Kayfa takfuruna billah? Siler kantıp Allah'a kafir bolup otasınız. Allah ölük deneğerge can berip tiriltken. Kiyin silerdi öltürüp andan kiyin kayra tiriltir. Kiyin esep beri üçün anın özünü kaytarlasınız. Ona uşunday Allah'a kantıp siler kafir bolup otasınız. Uşriklerge. Allah silerdin paydanar üçün жердеги бардык нерселерди жаратып, андан соң асманды максат кылды жана аны жети асман кылып жаратты. Ал бардык нерсени билүүчү. Кийин 30-аяттан ва из каала раббука лил малаикати инни жаилун фил арди халифа деп башталган аяттан Аллах Таала пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга кайрылып Мухаммад İstegin bir kezde Rabbin periştelerge mınday dedi dep Adam ata aleyhisselamdın jaralış tarihin aytıp berip. Bul tarihtan dağı biz sabak alçu jerleri köp bolgon üçin aytıp atat. Allah oşonda aytkan bir kezde dedi. Adam aleyhisselam jaratotkan kezde İnni ca'ilun fil ardı halife okuya arşı alada bulup atat. En jogorku en jogorku mekindiklerde bolup atat. Allah Taala periştelerge karap aytty. Men jer betine halife jaratuunu kalaymın dedi. İnni ca'ilun fil ardi halife dedi. Bul kanday halife degeni orun basar. Kebir siyasi partiyalar, dini siyasi partiyalar
Бұл халифаны бейлік мәнісіндегі халифа деп түсінішеді. Бейлік жүргізуші халифалар деп. Ал мәні де емес. Дағы бір қата түшінік бар бұл жерде. Көп тәсірлерді де ұшында қата түшінік орын алып қалған. Көп алымдардың ділі, имамдардың ділі озынан шығып кетеді бұл қата. Әмне дейді? Allah cerbetini özünü orun basar cerattım diye ayette deydi. Bu halife Allah men cerbetini halife orun basar cerattamın dedi. Birok özümü degen yok da. Özümü orun basar degen yok da. Kantıp Allah'a orun basar bulut. Orun basar degen emni? Orun basar degen misal üçün bir işkananın direktörü var. Anın orun basarı var. Al emni mi işkılat? Direktör жок болгондо анын ишин аткарып турат. Аллахка эмне орун басардын кереги бар? Иза арада шайан ан якула лаху кун фаякун. Аллах бир нерсени кааласа бол десе болот. Ага эч кандай орун басардын кереги жок. Аллах Таала бир нерсени кыла албай калбай, жетише албай калбайт Аллах Таала. Халифа бул жердеги Аллахтын орун басары эмес. Мына ушул ката көп мусулмандардын арасына таркалып кетти. Демек ката эки түрдү. Биринчи саясат маанисиндеги халифа дешет, бийлик маанисиндеги. Экинчиси Аллахтын орун басары дешет. Экөө тең туура эмес. Кайсы бул жердеги мааны? Мен жер бетине халифа орун басар жаратам дегени, халифа орун басар дегени, мен жер бетиге инсаният коомун жаратам, ал инсаниаттын бир мууну жашап өтүп кеткенден кийин ордуна башка муун келет. Адамдар бири-бирине халифа орунбаса. Башкача айтканда, мен жер бетине бир муунду жаратамын, ал муун жаша өтүп кеткенден кийин ордуна башка муунду келтиремин. Алар бири-бирине халифа орунбасар болот дейт Аллах Таала. Ошентип Аллах Таала айтты. Бир кезде Раббин периштелерге мен жер бетине халифа орунбасар жаратууну каалаймын дегенде периштелер айтышты. Эй Раббы, сен жер бетинде кан төгү бузукулуктарды жасай тургандарды жаратасыңбы? Андан кери биз өзүбүз эле сени даңазалап, аруулап, өзүбүз эле сыйынып жүрө бербейлиби? Дегенде Аллах Таала айтты, мен силер билбегенди билемин деди. Жөнө тургула деди. Ошентип Аллах адамды жаратты. Ага бардык нерселердин ысымдарын үйрөттү. Жана ошол ысымдарды периштелерге көргөзүп, же адамды периштелерге көргөзүп, эгер чынчыл болсоңор ушул нерселерди мага айтып бергилечи деди. Адам алейхиссаламга үйрөткөн нерсе. Периштелерден сурады эле, алар айта албай калды. Эмне дешти? О Рабби, сен бардык кемчиликтерден аруусуң, бизде илим жок. Өзің үйреткөнді ғана білеуіз, аннан аш шешінесе жоқ. Өзің білеучісің, өзің данышмансың. Адам алейхиссаламға, адамға өзіңдің ілімінден үйреттің. А біз болса, өзің үйреткөнден башқаны білебейбіз деп, жанаға айтқан тегендеріне тоба қылышты. Анан Аллах Таала Адам алейхиссаламға жаратып, Демек эмнекен Адам алейхиссаламды Аллах Таала ошол жараткан учурда эле Адам алейхиссаламга илим үйрөткөн. Аллямал асмаа куллаха дегени бардык ысымдарды. Бардык ысымдарды үйрөттү дегени бүт илимдерди үйрөттү дегени. Демек бул жанагы дарвинисттер айткан теорияны жокко чыгарат. Дарвинисттер эмне дейт? Адам жаралганда маймылдан жаралып, андан кийин илимдүү болду. Башында анын илими жок эле дешет. Андай эмес. Адам алейхиссаламды Аллах Таала жаратканда эле илимдүү кылып жаратты. Ошол илимдүүлүгү менен периштелерден абзел кылды. Анан Адам алейхиссаламга кайрылып Аллах Таала айткын ошону мен үйрөткөн ысымдарды дегенде ал Адам алейхиссалам баардыгын айтып берди периштелердин алдында.
Анан Аллах Таала периштелерге айтты: "Мен силерге жер асмандардагы силер билбеген кайыптарды билемин жана силер ичиңерге жашырганды дагы, сырттыңарда айтканды дагы билемин деп айтпадым беле?" деди периштелерге. Ошентип Аллах Таала Адам алейхиссаламды жаратты. Андан кийин Адам алейхиссалам жалгыздап калбасын деп, бул башка сүрөдө келет бул окуялар. Анын кабыргасынан оо энени жаратты. Анан периштелерге айтты: "Адамга урмат саждасын кылгыла" деди. Дегенде бардык периштелер урмат саждасын, тазим саждасын кылышты. Сажда өзү, сажда дегенде маңдайды жерге тийгизип турушту сажда дейт. А бирок бул сыйынуу саждасы эмес болчу. Бул урмат саждасы болчу. Урмат тагыла, ушундай сажда кылгыла адамга дегенде бардык периштелер сажда кылды, ушуну улук кылып жаратканы үчүн деп. Бир гана иблис деген бирөө бар эле. Ошо баш тартып тоң моюнду кылды жана капырлардан болду. Мына бул инсаният тарыхында, деги эле аалам тарыхында эң биринчи капырчылык ушул. Капырчылык эмне экен? Капырчылык Аллах буйурган нерседен тоң моюнду кылып коюу, баш тартып коюу, бул капырчылык экен. Аллах Таала бир нерсени ушуну жаса десе, ошону тоң моюндук менен жасабай коюу, каршы чыгуу менен жасабай коюу, бул капырчылык экен. Шайтан капыр болду ошондо. Анан Аллах Таала айтып атат: "Биз айттык, ва кулна я адам, о адам, эми сен жубайың Хава экөөң бейиште жашай бергиле, бейиштеги өзүңөргө жаккан мөмөлөрдөн жегиле, каалаганыңарча жашап, каалаганыңарча жегиле, бир ок мунуу даракка жакындаша көрбөгүлө. Эгер ошентсеңер, өзүңөргө зулум кылуучулардан болуп каласыңар" деп дайындады. Шайтан экөөнү азгырды, анан күнөөгө түртүп, башка сүрөлөрдө келет: "Эмне үчүн сен..." Башка хадистерде да, тафсирлерде, хадистерде келет: "Эмне үчүн адам" дейт, шайтан келип Хава энеге келет башта, "эмнеге силерди" дейт, "Алла Таала ошол дарактан төстү билесиңерби" дейт, "эгер ошол дарактын мөмөсүнөн жей турган болсоңор, силер түбөлүк жашап калат элеңер, ошон үчүн силерди түбөлүк жашабасын деп ошол дарактан тосуп койду" дегенде, шайтан башта аялга келди, Хава энени азгырды, анан Хава эне Адам Атабызды койнуна киритип алын азгырып койду. Ошентип Адам Атабыз менен Хава энебиз жанагы мөмөдөн оос ийип коюшту. Бул эмне? Бул инсаният тарыхындагы эң алгачкы күнөө кылынды. Ушул күнөө менен анан Аллах Таала бардыгын үчөөнү бейиштен айдады. Эми деди, бири бириңерге душман болгон акыбалда түшкүлө бейиштен деди. Силер үчүн жерде белгилүү өмүрүңөр бүткөнгө чейин оруну жок жана нематтарынан пайдалануу бар, ошол жакта жашай бересиңер деди. Андан кийин Аллах Таала Адам алейхиссаламдын жүрөгүнө тоба кылуу сөздөрүн түшүрдү жана ошол тоба кылуу сөздөрү менен Адам алейхиссалам Раббисинен кечирим сурап тоба кылды. Аллах тобаларын кабыл алды, кайрадан алар күнөөсү жок болуп калды. Мына ушул жерде андан кийин Адам "биз өзүбүзгө зулум кылуучу болдук" деген сөздөрдү Раббиси тарабынан дилине түшүрдү. Аллах анын тобасын кабыл алды деп атат. Курандын варианты, Аллахтын сөзү ушундай Куранда. Эми христиандардагы вариант кандай? Инжилдеги вариант бузулган, бурмаланган инжил деп айтабыз албетте. Алар айтышат: Адамдын ошол күнөөсү, Хава экөөсүнүн ошол күнөөсү алардын каны аркылуу алардан тараган урпактардын бардыгына генетикалык тарзда өтө берет.
Adam туулганда ошол Адам атадан калган алгачкы күнөө менен туулат. Туулганда эле күнөөлүү туулат. Анан ал ошол күнөөсүн жоош үчүн Ыйсаны кабыл алыш керек дейт. Ыйсаны кабыл албасаңар силер ошол Адам алейхиссаламдан жугуп калган күнөө менен жашай бересиңер дагы тозокко түшөсүңөр деп христиан варианты ушундай. А бул Куран эмне деп атат? Адам тоба кылды, Аллах тобасын кабыл алды, демек ал күнөө өчүп кетти ошондо эле. Тоба деген нерсе күнөөнү өчүрө турган нерсе. Демек азыркы туулуп аткан адамдардын баардыгы күнөө менен туулбайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Куллу маулудин юладу ала фитра". Баардык туулган балдар фитра таза табият менен, ислам табияты менен туулат дейт. Андан кийин ата-энеси аларды же христиан, же яхуди, же отпарас кылып коет дейт. Ошентип улантабыз 38-чи аятта Аллах Таала бардыңар бейиштен түшкүлө дедик деп айтып атат. Бейиштен түшүштү. Эми силерге мен тараптан туура жол келет дейт Аллах Таала. Демек үчөө жерге түштү. Шайтан өзүнчө кетти. Экөө өзүнчө жашап калды Адам алейхиссалам менен Хава энебиз. Өздөрүнүн анан көбөйүшүп булар урпактары көбөйөт. Ошол эле мезгилде Аллах Таала аларга эң алгачкы жолу туура жолду берет. Аллах тараптан келип атат. Ошол жашоо эрежеси. Кантип жашайт? Жерге түш, асмандан түштү жерге. Белгисиз жер, эмнени жеш керек, эмнеден сактаныш керек, муну билбегенден кийин Аллах Таала ошол көргөзмөнү, инструкцияны, жашоо инструкциясын түшүргөндө айтып атат. Эми мен тараптан туура жол келгенде дейт. Ким менин туура жолума ээрчисе, аларга акыретте коркунуч жок жана алар кайгы капага батпай жашашат. Наркы дүйнөдө да кайгы капага батпайт. Бул дүйнөдө дагы адашпай жашашат деп Аллах Таала өзү тарабынан ошол Адам алейхиссалам менен Хава энеге жана алардан таралган коомго биринчи дин келгенин айтып атат. Ошол динге ким ээрчисе, алар бактылуу жашашат. Демек жанагы кээ бирөөлөр айтып атпайбы, бул ислам дегениң кечээ эле чыккан дин да деп. Исламдын тарыхы инсандын тарыхы менен тең. Исламдын тарыхы ааламдын тарыхы менен тең. Мына ошол Адам алейхиссалам түшкөндө эле ислам түшүргөн Аллах Таала инструкция жашоо эрежелерин. Ал эми биздин аяттарыбызды жалган деген капырлар тозок ээлери болуп анда түбөлүк калышат деген сөздү бул кече жакында айтпады да, ошол эле Адам алейхиссаламдарга ошолордун урпагына айтылган сөздөр булар. Аллах ошондон кийин бардык пайгамбарларга түшүргөн дининде, бардык китептерде ушул сөз бар. Ким биздин аяттарыбыз жалган десе капыр болот, тозок ээси болот. Ким биздин жолго ээлсе ал бейишке түшөт деген нерсе. Кийин 40-чы аяттан баштап Аллах Таала Бану Исраил коомуна кайрылуусун баштайт кайрадан. Эй Исраил урпактары, Исраил дегени бул Якуп пайгамбардын бир аты. Оо Якуп Исраилдин урпактары, силерге берген нематымды эстегиле жана мага берген убадаңарды аткаргыла. Мен дагы силерге берген убадамды аткарамын, менден корккула, менден таква кылгыла деп Аллах Таала яхудилерге кайрылды. Ал Аллах Таала аларга кандай убада берди эле яхудилерге? Яхудилер Аллах Таалага: "Сага пайгамбарларыңа иман келтиребиз, сенин шариятыңа толук амал кылабыз" деп убада бергенде, Аллах Таала дагы убада берген эле: "Эгер ушул убадаңарда турсаңар, дүйнөдө өз ырайымыма бөлөймүн жана акыретте тозок отунан куткарамын" деп Аллах Таала дагы убада берди эле. Бирок яхудилер ал убадаларында турган жок. Кандай турган жок? Кийинки аяттардан көрөбүз. Жана Аллах Таала айтып атат: "Яхудилер, мен түшүргөн Куранга иман келтиргиле.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelgende Medine'de Yahudiler yaşadılar. Oşolorga buyur otur. Men tüşürgen Kur'an'a iman keltirgile. Emnege Kur'an'a iman keltiriş gerek? Antkeni Kur'an Torat'ta da tasdıktagan kitap. Bu Torat'ta tasdıktagan degeni buzup burmalangan Torat demez. Musa aleyhisselam'a tüşürgen Torat'ta tasdıktaydı. Sebebi aldağı asmandan düştü. Kur'an özünün murunku kitapterde Musad dekan de tasdıktaydı. O Muhayminen degen dağı sıfatı var. Muhayminen degeni alarga kirip kalgan jalgandardı ıyık kitapterge kiyen adamda tarafından koşulgan jalgandardı anıktap beret. Közüm öldeydi. O Yahudiler men sürgen Kur'an'a iman keltirgile al Kur'an silerdin kitabiner Toratı tasdıktaydı otat. Oşonduktan Kur'an'a iman keltirişine kereydi otat. Siler Kur'an'a en algaçı kabırlardan bol boğula, menin ayatlarımdı arzılağan bağa satpağıla, jana jalgız menden gana korkula, dep Yahudilerge aytı otat. Uşul jerde bir mesele bar, Kur'an'dagı ayatlar, belgili bir koğumga kayrılı bolot, belgili bir dindegilerge kayrılı bolot, belgili bir adamga kayrılı bolot. Бир анын өкүмү бүт инсаниятка, мусулмандарга болот. Мисалы, мына бул жерде Аллах Таала о яхудилер деп яхудилерге кайрылып атканда, "Вала таштару би аяти саманан калила" менин аяттарымды бир аз арзылаган акчага сатып бербегиле деп атат яхудилерге. А мунун өкүмү мусулмандарга деле тиешелүү. Мына Куранды аяттарын сатпагыла. Bir arzılağan aksağa dep azırkı ayatlardı satkandar kaysılar. Misali bir sayasatçı kelet. Bir müftiye kelet. Kel muna o nemeni ayattağını biraz beni sayasatıma tura kelip ayatat. Özgörtüp koygaylı o deyip. Bu tarihtan beri bolup kelgen nesili. Bu Yahudilerde de boldu, Hristiyanlarda da boldu, İslam tarihtarında da bolgan mınday nesilir. Padişa bir nesenin kalap kalap dağı, dindin çoğuna kelet dağı, kel uşul ayattı, benim kalıma anca tura kelbe yatat, özgörtüp koyalık, uşunday sağa mansap berem deyip, uşunca akça berem deyip. Uşentip, Yahudilerin Toratı özgörgün de. Birlik başlarının kalosuna jaratar, jaraşa özgörgün. Hristiyanların İncil'i de uşentip özgörgün. Bul Müslümanlarga da teşelü. Her kimdin kalıbısına karab, Kur'an ayetlerinde özgörte örbegele deyin düşünük. Menin ayetlerinde arzılağın bağa satpağıla, jana menden korkula deydi Allah Taala. Çındıkka jalgandı aralaştırbağıla, bilip durup çındıktı jaşırbağıla, bul dağı bardık elderge teşelü. Birok kayrılı Yahudilerge bolgon. Mänisi, hükümü musulmandarga da ketet. Çındıktı çındıkka jalgandı aralaştırıp, Özü bir nesene elge aytkızı kele otu tal jalgan. Birok oşonu çındıktay kılıp aytat siñere. Oşonday kılbağıla deyip. Bilip durup çındıktı jaşırbağıla deyip. Yahudiler Allah alardın kitabı Toratta bayan kılgan Muhammed Allah'tın elçisi degen çındıktı okup bilip durup anı elderden jaşırışkan ile. Oşonda aytılıngan çındıktı jaşırbağıla deyip. Namazdı toluk Muhammed üyretkünde atkargıla, zeketti bergile, jana ruku kılığuşlar menin berge ruku kılgıla degen buyruktar keldi, birok alardı atkarışkan jok. Anan dağı Allah Taala aytat, adamdardı jakşılıkka buyurup özüñördü unutasın arbı. Siler Torat okup jüresiñer go, akılıñardı iştetpeysiñer be. Bul dağı Bardık hükümü, bardık adamlarga, ayrıca dinçilderge, din aytıp atkan adamlarga, adamdardı jakşılıkka buyurup, özüñördü unutpağıla degen buyruk. Sabırdan jana namazdan jardam algıla, albette namaz oor, birok Allah'ka kiçipeyil kişilerge oor emes. Namaz şınında Allah'ka kiçipeyil bolgon, takvası jok adamlarga namaz oku, öte oor.
Алар биз өлгөндөн кийин Раббибизге жолугабыз жана өзүнө эсеп берүү үчүн кайтып барабыз деп ишенишет. Такуу адамдар, кичипейил адамдар, Раббисине кичипейил адамдар биз өлгөндөн кийин Раббиге жолугабыз деп ишенишет. Эй Израиль урпактары, о Бану Израиль, силерге берген көп жакшылыктарымды жана бир мезгилдерде силерди өз заманыңардагы бардык ааламдан, бардык адамдардан абзел кылганымды эстегиле деп дагы Бану Исраилга Аллахтын кайрылуусу болуп атат. Аллах Таала Бану Исраилге көп нематтарды берди. Бардык ааламдардан абзел кылган өзүнүн вактысында, ошол замандагы мына алардын тарыхы өтө узун да. Ошол узун тарых бою ошол замандагы адамдардан абзел кылган. Аллах Таала чынында нематты көп берген. Жана эч ким башка адамга жардам бере албай турган, эч кимден шапаат кабыл кылынбай турган, эч кимден күнөөсүнөн кутулуу үчүн эгер жер байлыгынын бардыгын берсе дагы акы төлөм кабыл алынбай турган жана эч кимге тозоктон куткаруу үчүн жардам берилбей турган күндөн кыяматтан корккула. Бул кайрылуу дагы яхудилерге болгону менен өкүмү бардык элдерге. وَاِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ Андан кийин Аллах Таала дагы яхудилерге кайрылуусун улантат. Эстегиле, бир маалда силер залым фираундун кол астында жашаган элеңер. Фираун адамдары силерди катуу азапка салган эле. Ясумунакум суал азап дегени өтө катуу азаптарга силерди салган эле дейт. Ушул жерде кече бирөө кайрылуу жасап атканын көрүп калдым Facebook тармагынан. Өзү бир саясий эле адамдар да, саясатчы адамдар. Анан кайрылуусунда мисал келтирип атат да, ушул фараон дагы дейт, фараон дагы Аллах Таала фараондун үч касиетин жакшы көргөн экен деп айтып атат. Адилеттүү болгон экен дагы, эмне болгон экен деп бул хадис айтып атабы, эмне айтып атат, кимден уккан ушул сөздү айтып атат да, фараондун Аллах Таала үч касиетин жакшы көргөн экен, ошол касиеттен бири фараон адилеттүү болгон экен деген сөздөрдү айтып атат. Алар эми туура дин адамдары эмес, бирок алардын оозунан ошондой жалган сөздөр. Эми алар капа болбосун буну укканда. Туура эмес, ката сөздөр. Ошол сөздөрдү айтылышына алар күнөөлүү эмес. Алар молдолордун укканын айтып атышат. Кайсыдыр молдонун оозунан ушул сөз чыккан. Ал кимдендир уккан? Фараон ушундай адилеттүү болгон экен. Фараондун үч касиетин Алла Таала жакшы көргөн экен деген сөздөрдү айтып атышат. Бирок Курандын эч бир жеринде фараон адилеттүү болгон деген сөз жок да. Айтып атат, ясумунакум суал азап, силерге азаптын эң чоңдорун таптыргандар деп атат. Кантип ушул адамды Куран залым деп айткан адамды кантип адилеттүү деп айтылат? Туура китептерге жазылып калган болушу мүмкүн, Исраилият кабарларда болгон болушу мүмкүн. Анан Мисир, бул окуялар фараондордун окуясы Мисирде болгондугу үчүн Мисир эли ошол заманда египтяниндер менен Мусанын коому болуп экиге бөлүнгөн. Азыркы заманга чейин бөлүнүп келишет. Азыркы заманга чейин ошо фараондун урпактарынан чыккан аалымдар ушул сөздөрдү айтышат, китептерге жазышкан, фараон адилеттүү болгон эле деп. Бирок бул Куран сүннөт кабарларына таптакыр каршы келген маалымат. Фараон адилеттүү болгон эмес, фараон залым болгон, фараон шайтан номер бир кафыр болсо, фараон номер экинчи кафыр болгон. Кантип эле ошондой кафырды адилеттүү болгон экен деп айтканга адамдын тили барат. Мына мындай каталарды адамдар айтып атышат. Куранда айтат, сен билбеген нерсеңди сүйлөбө дейт. Сүйлөбөш керек. Эми чынында жана айткандай ошол адамдардын адашып кетишисине өзү дин адамдары себеп болуп атат да, такталбаган нерселерди айта берет. Биз бекеринен жанагы зайыф хадистер деген
bağıtı başlaganız yok. Sabahlarımızda YouTube kanalda zayıf hadisler degen dağı bir bağıt var. Oşonduktan din adamları etiyat buluşuruz gerek bardığız. Malumatı karaganda hadis de aytılınganda karaş gerek al. Kanday hadis sahih bi je zayıf bi. Emne degen neselerde aytılıp atışatadır. Tük pötüzü gele ilimdü adamdar. Эми муну айта турган болсоң, дагы айтканын оз жаман деп жаман көрүшөт. Ошентип, вайзна жайнаку мин али фирауна Аллах тала айтты. Эстегиле фираун адамдары силерди катуу азапка салып, иштетип, балдарыңарды союп, аялдарыңарды тирүү калтырып жатканда, силерди алардын зулумунан бес куткарган элек деп Аллах тала Бану Исраилди фараондун зулумунан куткарганын айтты. Балдарыңарды союп деп атат, аялдарыңарды тирүү калтырганда. Несе адилет мен? Мында Раббиңе тарабынан чоң жакшылык болгон, Аллахтын куткаруусуна жакшылык болгон. Дагы бул неймат эстегиле деп, дагы бир нейматын эстетет, бир кезде силер үчүн деңизди бөлүп, силерди куткардык жана фараон аскерлерин чөктөрүп жибердик. Муса алейхиссаламга Allah Ta'ala'dan vahiy kelet, elinde alıp çıkkın deyip, elini alıp çıkkanda, ardından faraon kuğanda, denizge kelgende, em kanday kalabız deyip korkup kalışkanda, Allah Ta'ala aytat, asa tayağı menen denizde urgun deyip. Denizde urganda, 12 uru, 12 uru, Yahudi uruları üçün, 12 uruları üçün denizden 12 yol açılır. Мына ушул жерде дагы тарыхый же икая башка китептерде, которма китептерде бир ката бар. Каталар бар. Кинолордо да ката сценарийлер бар. Муса алейхиссалам аса таягы менен деңизге чапканда бир эле жолду ачып коюшат да. Бир эле жолду ошол жолдон өтүшөт. Андай эмес. 12 уруу үчүн дейт Куранда. 12 жол ачылат дейт. Деңиздин бир эле жол ачылганга караганда 12 жол ачылгандын мужизасы кудуретти чоңурак да. Ошону айтып атат Аллах Таала. Бир кезде силер деңизди бөлүп, арасынан силерди куткардык элек, фараон аскерлерин чөктүрдүк элек. Аркасынан алар өтүп болушу менен фараондор келет. Алар деңиз жолу киргенде деңиз кошулуп кетет жана чөгүп өлүшөт. Ошону силер көрүп турдуңар эле го деп Аллах Таала өзүнүн нематтарын эскертип атат. Эстегиле дейт, дагы бир мезгилде биз Мусага Тораты бериш үчүн аны менен 40 күнгө уадалаштык. Бир жака кел дейт, 40 күндүгө ошол жака барат. Ал кетер замат силер билип туруп өзүңөргө зулум кылган акыбалда өз колуңар менен жасап алган музоону кудай кылып алдыңар. Муса алейхиссалам кетиши менен яхудилер өздөрү алтындарды чогултуп эритип Самири деген бир бирөө алтындан музоо жасап ошого сыйынып калышат. Кийин Муса кайтып келгенде биз силерди ушундан соң шүгүр кыларсыңар деп кечирдик. Муса алейхиссалам келгенден кийин бул башка сүрөлөрдө келет. Харунду өзүнүн агасындагы кошу берген пайгамбар, жардамчы пайгамбар кылып ошо Харунга калтырып кеткен болот элин. Ошо Харундун сөздөрүн тоготпой өзүн укпай эле жанагындай алтын музоо жасап алышат. Ошондо Муса алейхиссалам кайтып келип агасынын сакалынан жулат да. Сакалынан чачынан жулуп эмнеге сен уларды карабай койдуң деген жерлери бар да. Эми ошончолук жанагылар мушрик болгондон кийин деле Аллах Таала кечирип атат. Яхудилерди ушунчалык Аллах Таала эркелеткен бир эл болгон вактысында. Ушунчалык Аллахтын нематтарын, ушунчалык Аллахтын кечиргендерин, берекелерин, ушу бардыгын чанып турганынан кийин Аллахтын азабына ачуусуна жарашкан. Ошондо туура жолго түшөсүңөр деп биз Мусага китепти жана Фурканды бердик эле дейт Аллах Субхана Таала.